Ассалому алейкум, бир туугандар! Мына Volkswagen Sprinter кузов LT 28, ушул грузовой сатылат экен. Машина салондор жакшы экен, мындай мотордун жүрүшү өтө сонун экен. Туугандар, алуучулар болсо, баасы 300 000 экен. Спринтер кузов LT 28 деген Volkswagen, дизель, расходтору жүзүнө 7-8, жылы 2000 жылкы экен. Баасы 300 000 дейт. Кичине кыла турган жерлери бар экен, бир 5-10 миң, 5-10 миң расходу бар экен. Каалоочулар болсо, телефон номерлерин калтырып коем, туугандар. Ушул машинага чалып, келип көрүп сүйлөшсөңүздөр болот. Мотору, коробкасы жакшы экен. Кузов деле өтө идеал дебейм, бирок орто. Мынакей, мотор дизель мотор экен. Жүрүшү өтө полуоборот, өтө жакшы жүрөт экен.